Бүгүнкү тема мени абдан бир ойго батырып атат да, эгемендик менен эне тилдин баасына жеттикпи дегенчи. Мен мындан бир айга жете элек убакыт мурун бир Фейсбукка мынтип жаздым эле да, ак чөп башта кыргызым болбой калды депчи. Эмнеге мынтип жаздым? Себеби ойлонуп көрсөк, мына биз эгемендикти алгандан бери 30 жыл өттү да, тегеректе алганда. 30 жылдык өмүрүбүздө мамлекет катары эмнеге жетиштик, эмне жарата алдык. Андан мурунку жаманбы жакшыбы, көп учурда жамандайбыз, кээде баягы СССРдин доору 74 жыл гана өкүм сүрдү. 74 жылдын орто эсеп менен жарым жашын биз эгемендик мамлекет катары жашадык. Эми СССРдин жетишкендигин карагыла, сокол менен жер айдаган эл, мамлекет космосту багындырганга жетти. Эмне деген, а биз ошонун мурасын эптей албай, бар нерсени жок кылып, талкалап, иштеп аткан программа, система, бардык нерсенин, мамлекеттүүлүктүн бир баары эле жаман болгон эмес да Союз. Ошонун көпчүлүк структураларында талкалап, ар кандай реформаларды шылтап, биз өзүбүз эч нерсе жарата алган жокпуз. Демек бизде эң биринчи бизди артка чоюп аткан бул жаратмандык касиетибиздин жоктугу.